Евразия экономикалық комиссиясының кеңеші 24 ноябрьдағы жиынында Евразия экономикалық беримдегінен өлкілеріні чектелген санда ташылып келінген электромобильдер үчін баджи алымдарынан бошоту түріндегі тарифтік жеңілдікті 2025 жылдың 31 декабрына чейін ұзартты. Экономика министрлігінен білдірішкендей баджи төлімдерінің бошоту Армения, Беларус, Қазақстан жана Қырғызстанда турукту жашаган жарандарға ғана берілет. Ошол эле учурда Россияда жарандығы жана турукту жашаган жери бар адамдарға электр транспортторына ээлік кылуу, пайдалануу жана теско укугун берүүгө жол берилбейт. Тарифтик жеңилдиктер ЭАЭП коду боюнча классификацияланган электр кыймылдаткычтары бар автотранспорт каражаттары үчүн. Кыргызстан үчүн 2024 жылы 10 000, 2025 жылы 10 000 дана өлчөмүндө каралган. Электр транспортторуна суроо талапты стимулдаштырууга, аларды өндүрүүгө жана зарядтоо станцияларынын тармагын өнүктүрүүгө багытталган башка чаралар менен айкалышта тарифтик жеңилдиктерди колдонуунун мөөнөтүн узартуу, мындай автотранспорт каражаттарын кеңири жайылтууга, ири шаарлардагы экологиялык абалды жакшыртууга, инновациялык технологияларды өнүктүрүү, зыяндуу газдарды жана зыяндуу заттарды чыгарууну кыскартууга көмөктөшөт деп күтүлүүдө.